Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу жана Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун бет каптарды тагынуу жөнүндөгү жаңы сунуштамалар тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшевич жана Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы Артыкова Назира Пулатовна маалымат беришет. Маалымат жыйынды түз ободон, ЭЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭЛТРдин Ютуб каналынан жана Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе, Нурболот Төлөшевич, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү 9-июнь 2020-жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 38 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 19, Ош шаарынан 4, Ош областынан бир бейтап, Нарын областынан 13 жана Жалал Абад областынан бир бейтап айыгып чыкты. Анализдеринин жыйынтыктары отрицательный берилди. Ошентип, бүгүн республика боюнча жалпы 1483 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ошол эле учурда өткөн суткада лабораториялык тастыктоо иштери улантылып жүргүзүлүп келатат. 2431 тастыктоо, лабораториялык изилдөө жүргүзүлгөн. Ушул изилдөөлөрдүн негизинде өткөн сутканын ичинде COVID-19 инфекциясын жугузуп алган дагы 23 учур такталып, бүгүнкү күнү каттоого алынды. Бишкек шаарынан алты учур чыкты, Чүй областында эки, Ош шаарында төрт, Ош областында үч, Жалал Абад областында үч, Ысык Көл областында төрт учур жана Нарын областынан бир учур табылып чыкты. Ошентип, Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 2055 учуру катталып турат бүгүн. Анын ичинде Жалал Абад областында 169, Ош областында 239, Ош шаарында 236, Чүй областында 163, Бишкек шаарында 555, Баткен областында 32, Нарын областында 399, Ысык Көл областында 22 жана өзүңүздөр билгендей, 240 учуру ошо сырттан келген биздин мекендештердин арасында лабораториялык жол менен табылган. Ошол эле учурда бүгүнкү күнү дагы бир коронавирус инфекциясынын немеси менен бир бейтабыбыз каза болду. Ошо 1973-жылы төрөлгөн аял киши экен. Ушу Ош шаарында шаардык ооруканадан ушул COVID-19 инфекциясынан ушу көз жумду. Бул ошол жерде, Ош областтык ооруканада гематология бөлүмүндө жатып дарыланып аткан кези болгон. 31-майда ал жактан ошо текшерүүнүн жыйынтыгы менен ушу COVID-19 аныкталып, ошол шаардык клиникалык ооруканага которулуп, атайын жанакы дарылоого алынып келаткан. Бул химиотерапияда алып аткан болчу. Ошондо диагнозу ошол множественная миелома с продукцией иммуноглобулина G с поражением почек деп чоң өзүнүн баягы диагнозу бар болчу. Ошого жараша жанакындай оор дарыларды дагы алып, ошол жерде дарыланып аткан. Анан бул COVID-19 жугуп калгандан кийин ошол оорулардын баары жанакындай күчөп, көп органдары дагы ошол COVID-19дан жабыркап, мына жасалган реанимациялык дарылоо иштерине карабай, ошол биздин иш чарага карабай, мына кечээки күнү ошол көз жумуп атат. Койгондо ошол острый дыхательный недостаточность деп, жүрөк кан тамыр системасы дагы отказ берген. Ошондо дагы жанакындай полиорганный недостаточность деп, ушу көп органдары ушу COVID-19дан отказ берип, мына бүгүнкү күнү. Ошо бейтабыбыз каза болуп калды. Бул бейтаптын туугандарына, жакындарына Саламаттык сактоо министрлиги да терең кайгыруу менен көңүл айтат. Бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда 548 бейтап туруп атат. Оор абалдагысы 10, жандандыруу бөлүмүндө экөө, орточо оор абалда турганы 84, канааттандырарлык калыбында 459 бейтап бар. Ошентип, жалпы чыгарылгандардын саны 1483, каза болгондор 24. Бүгүнкү күнү 8592 адам үй карантиндеринде шартында туруп атат, медициналык көзөмөлдүн астында. И ошол эле учурда республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 2009-ду түздү бүгүнкү күнү. Уважаемые соотечественники, статистическая информация на 9 июня 2020 года. За последние сутки из стационаров республики выписано 38 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 19, в городе Ош 4, в Ошской области 1, в Нарынской области 13 и в Джалал-Абадской области выписан один пациент. При выписке результаты лабораторных исследований на коронавирус были отрицательные. Таким образом, всего за все время выписано с выздоровлением по стране 1483 пациента. За прошедшие сутки проведено 2431 лабораторный тест. В результате этих лабораторных исследований по республике выявлено 23 новых подтвержденных случая заражения COVID-19. В Бишкеке 6 случаев, в Чуйской области 2 случая, в городе Ош 4 случая, в Ошской области 3, в Джалал-Абадской области 3, в Иссык-Кульской области 4 случая и в Нарынской области 1 случай. Таким образом, в Кыргызстане зарегистрировано 2055 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19 на 9 июня. Из них в Джалал-Абадской области 169, в Ошской области 239 случаев, в городе Ош 236, в Чуйской области 163, в Бишкеке 555, в Баткенской области 32, в Нарынской области 399 случаев, в Иссык-Кульской области 22 случая и 240 случаев было выявлено среди наших соотечественников, которые прибыли из-за границы. С большим сожалением Минздрав информирует, что за прошедшие сутки у нас зарегистрирован еще один случай смерти от коронавирусной инфекции. Умерла женщина 1973 года рождения. Она была в конце мая госпитализирована в гематологическое отделение Ошской областной межрегиональной больницы по поводу множественной миеломы с поражением почек. Получала химиотерапию. Вот, состояние было тяжелое. И 31 мая еще проведено, при проведении лабораторного исследования у нее был выявлен COVID-19, и она была переведена в Ошскую городскую клиническую больницу, где проводится лечение COVID-больных. Вот, и несмотря на проводимую терапию, вот, и несмотря на реанимационные мероприятия, вчера этот данный пациент, она умерла от острой дыхательной и сердечно-сосудистой недостаточности на фоне полиорганной недостаточности и COVID-19. Министерство здравоохранения выражает сочувствие и выражает соболезнования родственникам и близким погибшей женщины. На сегодня в стационарах находится 548 пациентов. В тяжелом состоянии 10 из них, в реанимации двое. В средней тяжести 84 пациента, в удовлетворительном состоянии 454 пациента. Выписано 1483. И умерла 24 за все дни. Количество контактных лиц, которые находятся под домашним карантином, 8592 человека на сегодня. На обсервации по Кыргызстану находится 2009 человек. Им проводятся лабораторные исследования, проводится анкетирование, и после отрицательных результатов лабораторного тестирования они будут перемещены под домашний карантин для последующего медицинского наблюдения. Вот такая статистическая информация на сегодня. Спасибо, Нурболат Тулешевич. Назира Платовна, расскажите, пожалуйста, о новых рекомендациях Всемирной организации здравоохранения о ношении масок. Микрофон включите, пожалуйста. Микрофон. Спасибо. 7 июня 2020 года Всемирная организация здравоохранения опубликовала новые рекомендации по ношению масок. ВОЗ разработала обновленные рекомендации на основе тщательного анализа всех фактических данных и научных исследований и консультаций с международными экспертами и группами гражданского сообщества. Новые рекомендации представляют собой обновленную версию трех рекомендаций, которые мы давали ранее на протяжении последних месяцев. Это ношение масок следует рассматривать лишь как один из элементов комплексной стратегии борьбы с COVID-19. Одними масками с COVID-19 не защититься. Неизменным остается следующее. ВОЗ по-прежнему рекомендует, чтобы больные с симптомами COVID находились на изоляции и находились под наблюдением врача. Пациенты с подтвержденным диагнозом COVID-19 подлежат изоляции и лечению в медицинском учреждении, а контактировавшие с ними лица должны помещаться под карантин. В случае абсолютной необходимости покинуть дом, больной и лицо, контактировавшее с больными, должны надевать медицинские маски. ВОЗ по-прежнему рекомендует лицам, ухаживающим за инфицированными больными на дому, носить медицинскую маску при нахождении в одном помещении с больными. Кроме того, ВОЗ по-прежнему рекомендует всем медицинским работникам использовать медицинские маски и другие средства индивидуальной защиты при работе с пациентами с подозрением или подтверждением COVID-19. Новыми являются следующие положения. ВОЗ рекомендует, что в условиях широкого распространения инфекции все медицинские работники должны носить маски во время нахождения на работе. Это означает, что, например, врач, совершающий обход в отделении кардиологии или паллиативной помощи или в родильном доме, в котором нет пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19, также должен пользоваться медицинской маской. Во-вторых, ВОЗ рекомендует ношение медицинских масок в районах широкой циркуляции инфекции, где не может быть обеспечено физическое дистанцирование, всем лицам в возрасте старше 60 лет, а также лицам с хроническими заболеваниями. В-третьих, ВОЗ также обновила рекомендации об использовании масок широкой общественностью в районах с распространением инфекции среди населения, каким является Киргизская Республика. С учетом новых данных ВОЗ рекомендует всем правительствам призывать население носить маски в условиях широкой циркуляции инфекции и обеспечение физического дистанцирования невозможно. Например, в общественном транспорте, в магазинах, в замкнутом пространстве или местах большого скопления людей. Новая информация об использовании тканевых масок, которая основана на проведении по заказу ВОЗ исследований, заключается в том, что население может носить маски из хлопчатобумажных и синтетических материалов, изготовленных в различных местах. Подробная информация о том, из каких материалов должен изготавливаться каждый слой, содержится в наших рекомендациях. Это может быть полипропилен или хлопчатобумажные маски. Кроме того, ВОЗ рекомендует всем правительствам Кроме того, есть рекомендации по уничтожению одноразовых масок, а также ношению и использованию и обработке многоразовых масок, изготовленных из ткани. Человек может заразиться, поправляя маску на лице, поэтому маску надо надевать только чистыми руками. Маска должна покрывать область носа, область рта и область щек. При снятии маски также нужно пользоваться чистыми руками. Лицо и маску во время ношения трогать нельзя. Если эти правила не соблюдать, то ношение маски может создавать ложное чувство безопасности, в результате чего люди начинают пренебрегать такими мерами, как мытье рук, дезинфекция и физическое дистанцирование. Хочется также подчеркнуть, чтобы одними масками COVID нельзя защитить. Ношение масок не заменяет необходимости соблюдения физического дистанцирования, а это значит, расстояние между двумя индивидуальными лицами должно быть не менее 1 метра. Кроме того, гигиена рук и другие меры общественного здравоохранения. Маски могут быть полезными только как часть комплексного подхода борьбы с COVID. Основу реагирования в каждой стране составляют меры по выявлению, изоляции, диагностике и лечению каждого пациента, а также выявлению и помещению под карантин всех, кто находился в контакте. Именно все меры одновременно с ношением масок могут быть эффективными. Спасибо. Урматтуу мекендештер, мына сиздер аябай жакшы маалыматтарды уктуңуздар. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун ушу Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жетекчисинен ушул маалыматтарын берди. Өзүңүздөргө дагы бир жолу кайрылып кетүүнү туура чечип атам, анткени ушу көчөдө жүргөндө, коомдук жайларда жүргөндө, соода саттык борборлорунда дагы мына тартип бузуулар деген дагы эле болуп атат. Толук ушу бет кап кийүү режимди кармабай атабыз, социалдык дистанцияны да кармабай, ушу көп көңүл бурулбай аткан учурлары деген кездешип атат. Көптөгөн рейдтер жүрүп атат, көптөгөн штрафтар да салынып жатат, бирок деген аны биз өзүбүз туура мамиле кылып, ушуга деген бир көңүл бурбасак деген бизден эпидемиологиялык абалыбыз курчуп кетиши мүмкүндүгүн дагы бир жолу эске салып атам. Анткени деген мына бул оору деген өтө кооптуу экенин деген жакшы эле көптөн бери айтып келатабыз, дагы эле айтып келе беребиз. Мына арабыздан дагы ушу каза болуп калгандар болуп атат. Булар да ошо контакт болуп, жанакындай ооруну жугузуп, ушул учурга мындай бир оор жагдайга туш келип калып аткан учурларын өзүңүздөр угуп эле атасыздар, көрүп деле атасыздар. Бирок ошон үчүн буга деген өтө кылдат мамиле жасайлы. Маска, бет каптарды кийип, ошол шарттарын жасабасак, бүгүнкү күнү абалыбызды курчутуп алышыбыз мүмкүн. Буга деген өтө аяр мамиле кылбасак болбойт. Мына көптөгөн мамлекеттерде ушу карантин шарттарын жеңилдетип, жанакындай экономикалык ишмердүүлүктү жандандырып, ошого уруксат берген мамлекеттер, мына ошолор менен дагы пикир алмашып, жанакындай баарлашып турганда ошол информация кетип атат. Ошо баягы жеңилдетүүнү кое бергенден кийин кайрадан кандайдыр бир учурларда ошол эпидемиологиялык абал курчуп кетиши мүмкүн, ошол тобокелчилик өтө бийик экендигин айтып атышат. Ошон үчүн биз дагы ушуну бир көңүлгө алып койсок, ушу эпидемиологиялык абалыбызды кайра курчутуп албайлы. Анткени ошончо убакыттан бери деген ушул эпидемиологиялык абалды дагы ошо кармап келдик. Ошону деген баягы элге кеңири жайылтып албай чоң аракеттер көрүлдү эле. Эгерде бүгүн ушуга дагы көңүл бурбай коюп, жөнөкөй эрежелерди аткарбай койсок деген эртеңки күнү биз абалыбыз өтө курчуп кетип, дагы бир топ түйшүктөр түшүп калышы мүмкүн. Дагы бир жолу сураныч, ушу бет каптарды мына тагынып, жанакындай антисептиктерди колдонуп, жөнөкөй ушул оочолонуп, бир аз аралыктарыбызды кеңейтип, жанакындай дистанция сактаганга бир көңүл бурсак. Рахмат. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану, а также о новых рекомендациях Всемирной организации здравоохранения о ношении масок. Вас проинформировали заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Усенбаев Нурболот Тулешевич, а также глава представительства Всемирной организации здравоохранения в Кыргызской Республике Артыкова Назира Пулатовна. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЭЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЭЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.